Ал АКШта карлы боран кыспак калды. Орталык өңүрлөрдө соккан карлы боран элди абдан абигерге салды. Табигаттын шалкез мүнөзүнөн эң катты зардап чеккен Иллиной штаты болуп отур. Жойкун жел агачтарды тамыр менен жылып, ондогон үйдү кыйратты. Бир нече штат калаларында электр желдери үзүлүп, жүздөгөн адам жарыксыз калды. Калың туман менен толассыз жаап жаткан кардын кесиринен жол апаттары жиилеп, Вилкаунда 20 көлүк соктолушкан. Жолдорда узун сонар кептелистер пайда болду. Жүздөгөн адам көлүктөрү менен кар кырсоонунда калды. Ал синоптиктер жуук арада элге жаун жаабат деген болжом жасап отурат.